Қой, Қазақстандан шыққан казакстандан чыккан көй кесипкөй балбан дүйнөнүн бир нече жолку чемпиону элүү төрт мамлекетте күч сынашып кырк сегиз медалга ээ болгон кажымукан муңайтпас уулуна жыл Қазақ күрөшү атасынын урматына ар кандай иш чаралар уюштурулууда бул көзү тирүүсүндө легендарлуу адамга айланган кажымукан моңайтпасовдун жолун жолдогон эгемендүү өлкөнүн жаштары бүгүнкү муун баатыр ата бабалары сыяктуу жер шаарын килем үстүндө сапаттуу күрөшүү менен багындырып жүрүшөт алардын катарында кара көздү кыз келиндер да бар асылай ташменованын балбандар менен күч сынашып жүргөнүнө алты жыл болду азыры таңда жаш өспүрүмдөр арасында азыркы учурда жаш өспүрүмдөр арасында чемпионаттын жеңүүчүсүмүн мен кажымукан моңайтбасов атындагы интернат колледжинин биринчи курсунун студентимин алдыдагы мелдештер жөнүндө айта турган болсом жаштар арасында чемпионат бар албетте анда биринчи орунду алуу максатым бар андан кийин азия дүйнө жана олимпиадада күрөшүү аркылуу кажы мукан моңайтпасов атабыздын жолун жолдоо болуп саналат далысы жерге тибеген Қазақ балбаны өзүнүн зор күчү менен дүйнө соқтандырған. ал цирк өнөрүн чоға алып жүрген. Темірді жиптей ийип аны қолыменен қынаптай білген бүгінгі бүгүнкү жаштар ата бабалардын қайталап қайталап жатышат былтыр арнайы шет мемлекетке бар. Өткен жылы мен атайын шет мамлекеттерге барып мұқан атауыз болған франция германия түмен жана қоқантқа барғанда анын атынан өнөрүбүздү көрсеттік. ал бұл жерге жоңғана балбан же таш көтөрүү үчүн барган эмес улуттун кызыкчылыгы үчүн азыркы эгемендүүлүгүбүз үчүн өлкө жер ел үшін, биздин қазақ мамлекетибиздин көк желбірету өлкөдө быйыл күч ээсинин урматына ар кандай иш чараларды уюштуруу көздөлгөн маараекенин ээсин эскерүү үчүн албетте биринчиден балбандар өз ара бири биринин күчүн аныктаган килем үстүндө күч сынашат кешенді жоспарымыз бар республикалық арене ең алдыменен Республикалық деңгээлде комплексті планыбыз бар албетте биринчіден біз салты түрдө жаштарымызды қазақ күреші. жалпы күрөш жана башқа да спорттун түрлері боюнча улуттук жана эл алық иш чараларга катышууга даярдап жатабыз іс шараларға қатысатындай жастарымызды дайындап жатырмыз миң кырдуу бир сырдуу кажымукан муңайтпасов улуттук өнөрдүн да ээси болгону белгилүү күч атасы домбрада ойноп элдик ырларды ырдаганды жакшы көргөн ошондуктан анын өнөрүн көрсөткөн маданий иш чараларды өткөрүү мерчемде бар